Өлкөдө инфузиялық эритмелер жана ампуладағы инъекцияларды чығарған биринчи завод ачылды, ага Россия Кыргыз өнүктүрүү фонду колдоо көрсөткөн. Ишкана жылына 18 миллион флакон жана 5 миллион 700 миң ампула өндүрө алат. Муну менен Кыргызстандын инфузиялық эритмелерге жана ампуладағы инъекцияларга болгон муктаждыгы камсыздалат. Аталган фонддун төрагасы Артём Новиковдун айтымында, заводдун ачылышы өлкөнүн фармацевтика тармагын өнүктүрүүдөгү олуттуу кадам болуп саналат. Фонд каржылап элетин болбостон, заводду долбоорлоо стадиясында олуттуу техникалык жардам көрсөттү. Бул эл аралык стандарттарга жооп берген заманбап өндүрүштү түзүүгө мүмкүндүк берген. Россия Кыргыз өнүктүрүү фонду заводко 7 миллион 700 миң доллар бөлгөн.